Мына биздин агызыбыз таза суу. Ушунан алып чай кылып жейбиз. Кран жок. Таза суу ушунда. Мынтип алабыз. Зайнап апа Кадамжай району Ак Өргө айылында жашайт. Таза суунун таңкыздыгынан улам апа короосунда мындай суу сактоочу кампак курдуруп алган. Айылда муну авиз деп коет. 5 күндө бир жолу толтуруп 3 кожолук ушинтип күн кечиришет. Бизде башка таза суу жок. Мына биз 70 кетип атабыз. Али таза сууду көргөн жокпуз. Ошол арыктан келген сууларды ичебиз. Мына дагы арыктын суу. Толтуруп алабыз дагы. 10 күндө уран келет, урандан толтурабыз дагы. Ол жарым болгондо да кайра урандан толтуруп авизге келген арык суудан. Толтуруп, шунан кыска барып кран чыгарып алганбыз, шунан ичебиз. Кран чыкпай калса мынадан мындай кылып алып ичебиз. Ак Өргө айылында элеттиктерди кубандырган саамалык. Бул айылга таза суу түтүктөрү тартыла баштады. Кыштакка ичүүчү суунун берилиши айыл элини кубандырып жатат. Буга чейин биз ошо арыктан келген сууну ичип жүргөнбүз. Ит өлүгү чыгып калат, мышыктардыкы, мышык өлүгү чыгат, пантестер алып келип атат көрө. Ошон үчүн оорулар ham көп болуп атат. Мына Кудайга шүгүр бизге ham суу келет экен. Мына азыр неме түбөлөр жаккызып атат. 1-2 жылда биз ham жакшы суу ичип калат экенбиз чучук сууларда. Ошон үчүн өкмөтүбүзгө рахмат. Мына биз ошолор жетектеп атат, баары жокту караштырмай келип кетишет. Исхак Булуткан айыл аймагында жумуш 50% аяктады. 6 скважинадан 14 айылга суу жеткирип берилет. Таза суу долбоорунун жалпы сметалык баасы $4,195,000 түзүп, мамлекет тарабынан каржыланып жатат. Бизде Баткен, Жалал Абад, Талас облустарынын таза суу менен камсыздоо долбоору аркылуу иш жүрүп атат. Бул долбоорду Арис уюму тарабынан реализация болуп атат. Бүгүнкү күндө ушул таза суу номер 2-3 лот боюнча иш жүрүп атат. Бул 8 айылда негизинен иш жүрүп атат. Бул проекттин мөөнөтү мына 2-3 лоттун өткөрүлүшү келерки жылдын 26-жылдын августу. Ал эми 1 лотту дагы баштаган атышат. Жалпысынан ушул 2 жылдын ичинде айыл аймактагы жалпы 14 айылыбыз болсо, ошонун баардыгы таза суу менен камсыз болот деп ушул проект иш жүргүзүп атат бүгүнкү күндө. Аталган аймакта 14 айыл бар. Калкынын саны 22.817. 4 жылдык таза суу долбоору ишке ашса, элеттиктер сууну 24 саат пайдалана алышат. Ажамал Мурзадулат кызы, Баткен таңы, Кадамжай району.